Мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун адвокаттары Бишкектин 1-май райондук соту чыгарган чечимге макул болбой, учурда апелляциялык арыз берүүгө даярданышууда. Бул үчүн дүйшөмбүгө чейин убакыт бар, дейт экс-премьер-министрдин жактоочусу Амантур Абдрахманов. Азырынча эмненин негизинде Өмүрбек Бабановго кине коюлуп жатканы тууралуу УКМК так маалымат бербей келет. Кечээ мурдагы депутаттын бөгө чарасы каралганда тергөөчүлөр да бул суроого так жооп бере алышкан эмес. Адвокат Амантур Абдрахмановдун маалыматы боюнча тергөөчүлөр койгон Далилсиз айыптоолордун биринде Өмүрбек Бабанов экс-премьер-министр болуп турганда жогорку жетекчилик менен биргеликте Кумтөр кенин иштеткен Сентара Голд менен кылмыштуу келишим түзгөнү айтылат. Тактап айтканда канадалык компаниянын иштешине өзгөчө шарт түзүү үчүн ошол убактагы эл өкүлү Садыр Жапаров башында турган депутаттык комиссия даярдап чыккан токтомдун кабыл алынышына жолтоо болуу үчүн добуш берүүнү башка күнгө жылдыруу максатында башка парламентарийди үндөгөн деп жазылыптыр. Бирок өкмөт башчынын андай ыйгар мукугу жок экени негедир эске алынган эмес. Жана буга далил катары бир дагы факты, бир дагы кишинин көрсөтмөсү жок экен. Премьер-министр катары биринчиден андай укугу жок. Бирок ошол кезде мисалы Республика партиясы жогорку кеңеште бар болгон. Бирок стенограммаларды жана ошол шайлаган ким кайсы маселе боюнча шайлаган деп карасак, наоборот ошол Республика партиясынын депутаттары тескерисинче ошол Садыр Жапаровдун проектисин колдоп, наоборот ошол Кумтөрдүн эмесин эме кылыш керек, чарасын көрүш керек, мыйзамдуу жолдорду кылыш керек деген чечимдерге колдоп атат да, наоборот колдоп, ошо за макулбуз деп, наоборот ошого колдоп шайлап атышат. А бирок бул кандайдыр бир баягы эмненин негизинде ушундай чечимге келип атышат билбейм. Булар наоборот ошол Республика партиясын деп баягы айтып атышат болуш керек, бирок депутаттар деп эле коюптур да. Депутаттар менен сүйлөшүп, аларды наоборот ошол перенос кылып туруп, анан тиги Садыр Нургожоевдун проектисин каршы шайлашкан деген божомол түрдөгү бир кандайдыр версияларды айтып атышат да. Мындан тышкары тергөөчүлөр Өмүрбек Бабановду Кумтөр кенинен пайда тапкан деп да айыптоодо. Бул боюнча бир дагы фото, видео далилдер көрсөтүлгөн жок. Айрым маалымат сайттары өз блогторуна таянып, мурдагы премьер-министрге Алатоо Финанс мамлекеттик компания боюнча айып тагылып жатканын жазышкан. Бирок кылмыш ишинде ал тууралуу бир дагы сөз жок экен. Бабанов 2012-жылы өкмөт башчы болуп турганда Алатоо Финанс деген мамлекеттик микрокредиттик агенттик түзүлүп, Кумтөрдөн түшкөн акча элдин керегине жумшалган. 21 миллион доллар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө аз пайыз менен насия берилген. Кийин ал премьер-министрликтен кеткенден кийин бул агенттикти жоюп салышкан. Алатоо Финанс боюнча именно ошол шектүү катары билдирүүсүндө эч кандай маселе жок, бирок бул Алатоо Финанс боюнча кыскача айтып кетсек, наоборот ошол именно ошол текшерүү жүргүзүүлөрүн убагында наоборот ошол Кумтөр компаниясы кыргыз элине пайдасы тийген, кыргыз элинин баягы колунда жок, айылда жүргөн сельхоз тармакта иштеген адамдарга кредит берүү үчүн 7% менен бир жылга процент акча бериш үчүн ошо Алатоо Финанс түзүлүптүр. Бул наоборот эмнени билдирет? Бул наоборот ошол өрөктө тогулчу ошол маселени түздөн түз катышып бул эмелерге ошол кыргыз элине наоборот пайда көрүш үчүн ошол шарттарды түзүп Кумтөр наоборот ошол 21 миллион доллар, бул эмне деген акча? Мисалы көп-көп кыргыз элине пайда келген да бул 21 миллион. Эң негизгиси Өмүрбек Бабанов премьер-министр болуп турганда Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн эки токтом кабыл алынганы тергөө тарабынан эске алынбай келет. Алардын бири мурдагы премьер-министр Данияр Үсөновдун токтомун жокко чыгарган. Тагыраак айтканда ал Кумтөр Голд компанияга кошумча берилип кеткен 16330 гектар жер тилкени Кыргызстандын менчигине өткөрүп берген жалгыз өкмөт башчы. Белгилүү болгондой 2012-жылы 6-июлда Кумтөр кенине барган премьер-министр Өмүрбек Бабанов ишканада түзүлүп калган көп жылдардан берки коррупциялык схемалар жоюла турганын убадалап, Сентера Голд компаниясынын жетекчилерин экологиялык зыян келтирип жатканы үчүн катуу сынга алган. Ушундан 2 ай өтпөй эле аны кызматтан кетирип тынышкан. Кумтөр чуть ли не под экологической катастрофой мы стоим. Кумтөр экологиялык катастрофанын алдында туруп тур. Компаниянын мындай кылууга укугу жок. Силер өндүрүштүн үлгүсү болушуңар керек эле. Бул мурдагы бийлик учурунда ишкана эч кимге баш ийбегендигинин дагы бир жолу билгизип турат. Мындай башаламандык 20 жылга жакын уланып келген. Компания
Сентера была неприкасаема при прежней власти. 16330 гектар жер мыйзамсыз түрдө Сентера Gold компаниясына берилип кеткенин айтып келгендердин бири Жогорку Кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары Куанычбек Исабеков. Ал азыркы өкмөт менен соттошууда. Бүгүн бул боюнча биринчи процесс өткөрүлүп, алгачкы угуу болду. Ал эми кийинки отурум 1-июлда өткөрүлүп, ага Кумтөр ишканасынын жана салык кызматынын өкүлдөрү чакырыла турган болуптур. Куанычбек Исабековдун айтымында 16330 гектар жер Өмүрбек Бабановдун убагында өлкөнүн менчигине кайтарылса, 2019 жылкы келишим менен мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кайра канадалык ишканага берип койгон. 16330 гектар жер боюнча Өмүрбек Бабановдун күнөөсү жок деп айталам. Ал факт, ал киши кол коюп атмен кылган. А тиги жантүрү сатып алды ифтики. 50% 50% деген бул чоң күнөө преступление болгон. Жашыруун болгон. Ошону менен анын келишими өтпөй калган. Бул жерде Абылгазиев берип салып атпайбы? Мына эми биз жерден азыр деген бул сары чат боюнча Эркештан боюнча ставкасы менен налог алынышы керек. 16330 гектар жер деген. Жана жер салыгы боюнча налог алынышы керек. 3 айыл өкмөтүнүн жерин төлөп бериш керек. Бул миллиарддаган сом акча. Бул канадалыктар каалагандай калча бийди, бузуп бийди азырдан. Жолдорду салды. Мен башка медалдын экинчи жагын айтайын. Бул жерде чоң кылмыш бар. Жекеле жерди бөлгөндө эмес. Берки 10070 гектар жерди Акаевдин убагынан баштап алар салыктан тигилерден бошотуп коюшкан. Бажы төлөмдөрүнөн. Эми ошол бошонгон продукцияларды, бошонгон техникаларды КСМ-дерди алып келтирип 16300 гектар жерге колдонду. Ага деген өзүнчө төлөмдөр төлөш керек болчу. Экс-премьер-министр Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Бабановго кандай далилдердин жана кимдердин көрсөтмөсү менен кине коюлуп жатканы Жогорку Кеңештин депутаттары үчүн да түшүнүксүз болууда. Бүгүн бул суроо жалпы жыйында айрым парламентарийлер тарабынан көтөрүлүп, атайын кызматтын тергөөчүлөрү божомолдордун негизинде гана мурдагы өкмөт башчыны айыптап камап салганын сындап чыгышты. Акыркы мезгилде бир дагы сот же тергөөчү мыйзамсыз козгогон ишине адамды мыйзамсыз эркинен ажыратуу боюнча жоопкерчиликке тартылган жок. Кылмыш кодексте бул так жазылып турат. 6 жылга чейин эркинен ажыратса ажыратыш керек кандай адамдарды. Ошол себептен мен суранып кетет элем. Бул адамдар боюнча баш коргоо чарасын өзгөртүп, үй камагына чыгарып, эгерде күнөөсү болсо, булар жоопкерчиликке тартылбасын дегенден мен алысмын. Жоопкерчиликке тартылсын, эгерде айтылып аткан, коюлуп аткан күнөөлөр моюна коюлуп, далилдери такталса, соттун өкүмдөрү чыкса, жоопкерчиликке тартылсын. Бирок биз тарыхта көрүп атабыз, көп учурда андай болгон жок. 100 деген адамдар мыйзамсыз бүгүнкү күндө абакта отурат. Ошого мен көңүл бурса деп кайрылам бийликке. Нурзада Садыкбекова, Турган Ниязов, НТС. Бишкекте жүргүнчү ташыган кичи бустун айдоочуларынын иш таштаган экинчи күнү аялдамаларда коомдук транспорт күткөн элдерде автобус менен троллейбустар ташып жатса, ал эми муниципалдык транспорт барбаган конуштун тургундары болсо, жеке унаасы бар жарандар ала кечүүдө. Элдерде эле көрүнүп калды, автобусмо, троллейбус, пока эми кайсылар бар, ошол экини хотя бы 3 маал, 4 маал каттатып койсун, анан ошолор деле көбөйтсүн. А могу маршруткада эмне жүргөндө оору жугуп атат, түртүшөбүз, тил угабыз. Мисалы үчүн пенсионерлерге жаман көрүшөт аларчы. Даже салгысы да келбейт, кээде таанып калса токтобой да кетет. Анан эмнеге биз маршруткалардын эмесин колдошубуз керек? Кичине чыдаш керек болчу, элдин карапайым элдин немесине карата кичине ойлонуш керек. Улам эле бул маршруткалар улам эле токтоп, анан кайра оюнчуктай кылып ушул бойдон токтоп вообще жүргүзбөй койсо жакшы болот эле бизгечи. Маршрутканын жоктугунан улам активдүү жарандар жолдун ала кетиңиз флешмобун уюштурган. Анда жеке унаасы барлар жүргүнчүлөрдү көздөгөн жерине чейин жеткирип коюуда. Ошол эле учурда айрым ыктыярдуу айдоочулар болсо багыты бир тургундарды көздөгөн жерине акысыз ташып жатышат. Кээ бирлери болсо 20 сомдон 50 сомго ташууда. Мен кичине жаштан бери эле ушуга жакынмын. Велосипедке, самокатка, электросамокат, скейт ушундайларгачы. Вот ушу аракет кылам. Машка жок эле ушунт нерсе мөмөлөр менен жылганга. Аябай удобный, көтөрө аласың, тээп жүрө бересиң.
Özüne korkpoyum da жолдон эле тээп жүрөрөм машиналардын арасында. Мен Кытайда окуп келгем. Ого, экобайк дейт, экобайк шарга болбойт, жарашпайт. Шардын кетесин аябай бузуп калат. Биздин кетесинде Италия машка бузуп алат. Машканы полностью алып коюшпайт дагы. Андан көрө жалаң автобусга өтсө басын ошо 10 сом, 12 сом кылып. И самокат, скейт, велосипед, даже батареясы жок. Өзүнүн ден соолугу үчүн жакшы болмок да, велосипед менен скейт тепсе. Жөө көп басканга аракет кылып. Анткени биздин адам кичине линиябарак. Бир остановкадан экинчи остановкага чейин машкага отурушат. Бир километрге чейин болсо айырмасы. Жөө эле бир 10 мүнөттө басып эметсе жакшы да. И кичине элге да жакшы. Машина азаймак, жөө басып үйрөнсө адамдар. Атияка отуруп алып, тияка өзүм чечип алдым. Эртең аны буйдут. Мына 100% буйдут на работу. Кечеси ошо эми ошо мисалычы, ошо офицерлер мисалычы. Бияка келип бирди сүйлөп, тияка барып бирди. Иш таштаган айдоочулар бүгүн Көк жар конушундагы 138-чи маршруттун акыркы аялдамасына чогулушту. Бул жерден болжолдуу 100 чукул айдоочу топтолгонун көрүүгө болот. Эми алар кала бийлигинин буга чейин жана мындан аркы бере турган убадаларына ишенбестигин, жол кире акыны 15 сомго көтөрүп бермейин, ишке чыкпастыгын айтышууда. Биз да өзүбүздүн талабыбызды коюп чыгып атабыз, канчадан бери элечи. Анан горкеңеш тарап кетти, анан горкеңеш өтпөй калды, анан бул сазып, тиги сазып болуп отуруп эле алдап келе жатышат да азырчы. Ошонун эсебинен биз иштебейбиз деп атабыз да, ар ким, ар бир водитель өзүнө жооп берет да. Мен да өзүм талабым ошол, 15 сом кылмайынча биз жумушка чыга албайбыз. Азыр сентябрь айына деп атат, бирок сентябрь айына чейин күттүрөбүз бизчи. Пока үйдө болуп турабыз. Сентябрь айында көтөрүп келип берсе, анда ошондо жумушка чыгабыз биз Кудай буюрсачы. Эгер эртең көтөрсө, мына эртеңке бүгүн кечинде болсо, бүгүн кечинде чыкканга даярбыз азыр. Мына машиналар турат тизилип. Кечетен баштап калада бир каттам элди акысыз ташып жатат. Ал үчүн Манас эл аралык аэропорту 4 автобусун бөлүп берген. Бүгүн ага дагы 11 автобус кошулуп, жалпы 15 көп орундуу транспорт менен 100-чү маршруттук каттам менен эл ташылып жатат. Белгилей кетсек, 100-чү маршруттук каттам Ордок калаадагы каттамдардын эң узуну. Бир жагынан бул Ордок калаанын борбордук бөлүгүн айланып жүрөт. Мисалы бизде бир үйдө 5-тен 6 бала окуйт балам. Анан ошолорду мектепке жөнөткөндө күнүгө ошолор 10 сом, 15 сомдон бергенден кийин эле бизди пенсионер, биз айлыгыбыз болбосо ошо жетишпейт. Ошон үчүн мына маршруттардын бааны көтөрүп атканы мага туура эмес, жакпайт балам. Экинчиден, ушул маршруткаларды жоюп деле койсо болот. Андан көрө булардын лицензиясын алып туруп, өкмөт автобустарды киргизип, трейлерлерди алып келип туруп, элди кеңири мурункудай эле Советтер Союзунда жашагандай эле жашатса болот. Автобустардын санын көбөйтүш керек. Мына бул өзүн өзү кан сезген мына бул маршруттуктарды бүтүн алыш керек. Булардын себеби булардын үстүндө бүтүн чоңдор турат. Бул жолу 144 троллейбус, 110 автобус шаардыктарды тейлеп жатат. Коомдук транспорт маселесин жайгаруу үчүн муниципалдык кызматтын 100 чукул кызматкери өз унаалары менен ишке тартылды. Дүйшөн Шаршенбеков, Акзат Түлеев, МТС. Сапат эл аралык мектебинин негиздөөчүсү жана президенти Орхан Инандынын иши боюнча күбөлөр жана көрүшү мүмкүн делген адамдар суралууда. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкаруу башкармалыгынын жетекчиси Азамат Ногойбаев аталган окуу жайдын мугалимдерин, окуучулардын ата-энелерин кабыл алып жатып билдирди. Айтымында учурда ыкчам издөө тобу күнү түнү дебей издөө иштерин жүргүзүп жатат. Ал арада кечээ Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети коомдук ишмер Орхан Инандынын дайынсыз жоголушу боюнча чукул кайрылууну тиешелүү мамлекеттик органдарга жөнөттү. Анда чечилүү жактардан издөө иштерин күчөтүүнү жана кошумча күчтөрдү тартууну тапшырды. Эске салсак, Сапат эл аралык мектебинин негиздөөчүсү жана президенти Орхан Инанды 31 майдан 1 июнга караган түнү белгисиз адамдар тарабынан уурдалган. Ички иштер министрлиги бул факт боюнча адам уурдоо беренеси менен кылмыш иши козгогон. Президент Садыр Жапаров УКМК менен Ички иштер министрлигине Кыргызстандын жараны Орхан Инандыны издөө боюнча тергөө оперативдик иштерди күчөтүп, кошумча күчтөрдү тартууну тапшырган. Буга чейин Орхан Инандынын жубайы социалдык тармак аркылуу Кыргызстандын бийлигине, элине кайрылып, жолдошун издөөгө көмөк көрсөтүүсүн суранып, эгер күйөөсү чет өлкөлөргө чыгарылып кетсе, өмүрүнө коркунуч тууларын билдирген. Теги түркиялык, бирок Кыргызстандын жарандыгын алган Орхан Инанды Кыргызстандагы 20 ашуун Сапат жеке лицейин, Ататүрк Ала Тоо университетин негиздеген. Ошондой эле учурда Орхан Инандынын дайын дареги тууралуу кандайдыр бир маалымат үчүн акчалай сыйлык да жарыяланды. Анда анонимдүүлүк да сакталары белгиленди. Каражаттын суммасы берилген маалыматка жараша болот. Ал үчүн экранда
жанындагы номерлерге кайрыла аласыздар. Аларда Урхан Инандыны таап эремдеп, анын тааныштарынан 50 000 доллар жана бир уна алып алдап кеткен жаран кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык милиция башкармалыгы билдирди. Шаардык милициянын билдирүүсүнө караганда 2 июнда Түркиянын жараны өзүн УКМКнын кызматкери деп тааныштырган белгисиз жаранга чара көрүү үчүн арыз менен кайрылган. Урхан Инандыны табууга жардамдашууну убадалаган жаран 50 000 доллар жана Subaru Impreza унаасын алып дайынсыз кеткен. Аталган факты боюнча шаардык милиция алдамчылык беренеси менен кылмыш ишин козгоп, изи суу электе. 1994-жылы Ош областында туулган убактылуу иштебеген мурда соттолгон жаран кармалды. Тинтүү учурунда Subaru Impreza унаасы жана 50 000 доллар табылган. Мындан тышкары 6 огу менен травматикалык тапанчасы да болгон. Учурда тергөө иштери менен катар кармалган жарандын башка кылмыштарга катышы иликтенүүдө. Шаардык милиция жогорудагыдай учурлардан сак болууга чакырды. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын жарандыгына кабыл алуу жана жарандыгынан чыгаруу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Жарлыкка ылайык 242 киши Кыргызстандын жарандыгынан чыгарылса, 81 адам жарандыкка кабыл алынган. Ал арада президенттин администрациясынын жарандык боюнча комиссиясынын катчылыгы билдирүү таратып, анда Кыргызстандын жарандыгын алып берем деген алдамчылар көбөйдү, андыктан сак болуңуздар деп белгиленген. Анда жарандык берүүгө байланыштуу маселелерде коррупциялык схемалар же коррупциялык көрүнүштөр боюнча фактылар болсо билдирип коюуну өтүнөт. Себеби акыркы учурларда жарандык берүү, жарандыкты калыбына келтирүү, КМШ өлкөлөрүнөн, алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдөн келгендерди туруктуу жашоо үчүн Кыргызстандын жарандыгына кабыл алууда ортомчулук менен алектенген жактар тарабынан коррупциялык көрүнүштөргө, алдоолорго кабылган жарандардан даттануулар түшүп жатыптыр. Кыргыз Республикасынын жарандыгын берүү Кыргыз Республикасынын конституциясына, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына, Кыргыз Республикасы катышуучу болуп эсептелип, белгиленген тартипте күчүнө кирген келишимдер менен макулдашууларга жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын мыйзамдары менен кабыл алынган ченемдик укуктук актыларга ылайык катуу көзөмөлдө жөнгө салынары белгиленет. Президент Садыр Жапаров билим берүү жана илим министри Болотбек Купешовду кабыл алды. Анда илимий кадрдык потенциал, билим берүү системасын санариптештирүү, билим берүү жана илим жаатындагы мыйзамдарды инвентаризациялоо, ошондой эле бул тармактын учурдагы абалы жана өнүгүү келечеги талкууланды. Мамлекет башчысы баланын инсан катары калыптанышындагы маанилүү этап болгон жетилүүнүн жана мектепке чейинки билим берүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Садыр Жапаров 2030-жылга чейин Кыргыз Республикасында билим берүүнү өнүктүрүү концепциясын андан ары өркүндөтүүгө жана жүзөгө ашырууга өөлгө боло турган артыкчылыктуу багыттарды, натыйжалуу уюштуруучулук жана педагогикалык шарттарды аныктоо зарылдыгын белгиледи. Мындан тышкары айрым ата-энелерден келип түшкөн арыздаттанууларды эске алуу менен мамлекет башчысы мектептерде электрондук кезеке тургузуу тутумун өркүндөтүү, бул процессти мүмкүн болушунча айрыкча Бишкек шаарында натыйжалуу жана ачык айкын жүргүзүү зарылдыгын белгиледи. Министр өз кезегинде мектеп лигасы долбоору иштелип чыгып жатканын айтты. Анда футбол, баскетбол жана волейбол сыяктуу спорттун түрлөрүн окуу жайларда өнүктүрүү каралган. Жолугушуунун жыйынтыгында президент Садыр Жапаров билим берүү жана илим министрине Кыргызстандагы илим жана билим берүү чөйрөсүн мындан аркы өркүндөтүү боюнча бир катар конкреттүү милдеттерди койду. Өлкөдө эпид кырдаал курч бойдон калууда. Республикалык ыкчам штаб кечеден бери коронавирустан 9 адам көз жумгандыгын билдирди. Анын 5-ө Бишкек шаарында болсо, 4 бейтап Чүй областынан. Ушуну менен коронавирустан көз жумгандардын жалпы саны 1830га жетти. Ал эми акыркы бир сутканын ичинде Кыргызстанда 371 кишиден коронавирус илдети табылды. Алардын көпчүлүгү Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй областында. Алтымыш эки жаштагы Гүлбара Асыранова республикалык оорукананын алдында 30 жылдан бери жер жемиштерди сатып, үй бүлөсүн багып келет. Ал былтыр коронавирус оорусун жуктуруп алып, 1.5 ай дегенде айыгып чыкканын айтат. Мен былтыр оорудум. Почти мен оорубайм деп чүйрөп 1.5 айга созулуп кетти. Мен кошуна медик кыздарым эле айыктырды үйдөн эле. Азыр жоопкерчилик болбой калды да. Ошондон улам да көптөр өлүп атат. Азыр деле өлүп атат. Азыр мисалы үчүн жөнөкөй кишилер больницага баргандан коркот. Ишенбей калышкан. Мен деле ишенбейм. Пандемия күчөгөн учурда элге өтө кыйын болду да. Ал жерде жаш кыздар, жаш жигиттер тыйкырып ыйлап отурганда жүрөгүм ооруйт да. Ошондо эң жакындарын жоготуп, жолдун астында, үстүндө элдер күнүгө өлүм болуп атканда
Тиешелүү министрликтин өкүлдөрүнүн айтымында дарыгерлер 3-чү толкунга мурдагыга салыштырмалуу жогорку деңгээлде даяр болушкан. Себеби буга чейинки бир катар ыкма тажрыйбалар бейтапты жаңы типтеги вирустан кантип дарылоону үйрөтүп койду дешет. Ал эми адам өлүмдөрүнүн көп катталып жатканын дарыгерлер төмөндөгүдөй түшүндүрүүдө. Эпидемиологиялык абал өлкөдө апрель-май айларына салыштырмалуу туруктуу десек болот. 3-чү толкундун туучоккусу май айына туура келди. Анда күнүнө 400-500 адамдан коронавирус илдети табылып жаткан. Жаш өтүп улгайып калган же болбосо өнөкөт оорулары бар адамдарга коронавирус өтө эле кооптуу. Каза тапкандардын көпчүлүгү COVID-19 жугузуп алгандан кийин башка илдеттери да күчөп кетип, кайтыш болуп калганы байкалууда. Апрель айында Бишкек шаары эпидемиологиялык абал боюнча кызыл зонага киргизилген. Буга ошол мезгилдеги жаңы катталган учурлардын дээрлик көпчүлүгү Борбор калаада туш келүүсү себеп болгон. Анда улуттук госпиталдын алдында кошумча 3 пункт ачылган болчу. Эпид кырдаал күчөп тургандыктан алар күнү-түнү иштеп жатат. Ушу коронавирустук инфекцияны акыркы чыккан 5-чи протоколдун алкагында дарылоо жүргүзүлүп атат. Апрелдин баштарына караганда биздин ооруканада оорулардын түшкөндөрү кыйла азайды, кичине азайды. Ал арада патологоанатомиялык бюрого COVID-19 көз жумгандардын сөөгү алынып келинип, баштагыдай эле талап менен кепиндеүлүүдө. Аталган жайдын бөлүм башчысы Атыра Абылованын айтымында, мындай жугуштуу вирустан каза болгондор үчүн өзүнчө морг болуш керек экен. Биздин бөлүмгө жеткирилгендердин баары коронавирус илдетинен көз жумгандар. Аларды атайын физраствор менен жууп дезинфекция кылабыз. Андан кийин денени желим материал менен ороп жакындарына өткөрүп беребиз. Бул вирустун тышка чыгып кетүүсүн алдын алат. Кээде каза болгондордун туугандары келип, диний жөрөлгө менен өзүбүз эле денени жууп алып кетели деп суранат. Бирок биз ага уруксат бере албайбыз. Анткени адамдын денесинде вирус кала берет. Кээде үйгө баргандан кийин ачып, майрам сууга алгандар болгонун угуп жатабыз. Бул башка адамдар үчүн өтө кооптуу. Себеби вирус өтө жугуштуу жана ал башкаларды оорутуп коюшу турган иш. Коронавирус илдети акыркы күндөрү күч алып, андан көз жумгандар дагы илдетти жуктургандар дагы көбөйдү. Мындай көрүнүш ак халатчандарды бир топ чочулантууда. Алар санитардык эпидемиологиялык талаптар аткарылбай калгандыгын айтып жатышат. Бирок эскертүүдөн башка чектөөлөр киргизилбей турганы маалым болду. Бул өлкөнүн экономикасына бир топ чабалдантып коюшу ыктымал дейт саламаттык сактоо министрлиги. Андыктан ар бир адам өзүнүн жана жакындарынын ден соолугуна жоопкерчиликтүү болушу зарыл. Чолпон Жээнбекова, Денисламбек Бейшенбаев, НТС. Бишкек шаарында бруцеллез илдетине чалдыккандардын саны өсүүдө. Бул тууралуу Борбор калаанын санитардык эпидемиологиялык көзөмөл боюнча мамлекеттик борборунан кабарлашты. Мекеменин маалыматына караганда, былтыркы жылдын алгачкы 5 айында мындай диагноз 3 адамга коюлган болсо, быйыл ошондой эле мезгил аралыгында бул көрсөткүч 17 түзгөн. Ал бейтаптардын дээрлик көпчүлүгү сүттү колдон сатып алып ичип жүрүшкөнү, бешөө шаурма, гамбургер сымал тез татымдарды жегени жана дагы бирөө мал багып жүрүп жуктуруп алганы белгилүү болду. Бруцеллез оорусу малдан адамга жугуп, нерв, жүрөк кан тамыр системасын жана сөөк муундарын жабыркатуучу жугуштуу оору. Бруцеллезду бруцелла бактериялары козгоп, ал сырткы чөйрөнүн терс таасирине туруктуу келет. Андыктан ал адам денесинде көпкө чейин калып калат. Министрлер кабинети ишкерликти текшерүүгө мораторийди жарым жартылай алып салууну көздөдү. Учурда токтомдун долбоору өкмөттүн сайтына илинип, коомдук талкууга коюлду. Сунушталган өзгөртүүлөр кафе, ресторандарга жана тамак аш азыктарын саткан, өндүргөн жайларга тиешелүү. Аталган документ тамак аш азыктарын өндүрүү жана жүгүртүү объектилеринде жугуштуу оорулардын жана массалык уланууларды алдын алууга багытталган. Муну менен өкмөт тамак аш жана эпизоотиялык коопсуздукту камсыз кылуу максатын көздөдү. Внутренний рынок госпис ушу өзүбүздүн өлкөнүн ичинен текшерип мера колдонушубуз керек да. Азыр болсо текшерүү болгондуктан өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, ар кандай тамак аштар толуп кетти да биздин рынокто. Текшерилбеген документтери жок тамак аштар.
Анан ошон үчүн биз ушундай бир долбоор иштелип чыкты, бирок азыр чечиле элек. Кафе ресторандарды, жалпы эле коомдук тамактануучу жайлардын бардыгын саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министрлигинин алдындагы санитардык эпидемиологиялык башкармалыгындагы кызматкерлер көзөмөлгө алат. Алардын маалыматына караганда, быйылкы жылдын 5 ай ичинде 47 факты катталган, анын ичинде 123 адам ууланганы белгилүү болгон. Улангандардын 87% тамактануу жайларынан жабыркаган аныкталган. Мындай учурлар мурда деле болуп келген, бирок массалык түрдө ууланып ооруканага түшкөндөр акыркы убакыттары көбөйгөн. Бүгүн эле Жалал Абад областынын Базаркоргон районундагы мамлекеттик балабакчада тарбияланган 4-5 жаштагы 8 бала тамак аштан ууланып ооруканага түшкөнү кабарланды. Учурда санитардык көзөмөл башкармалыгынын кызматкерлери балдар эмне жеп, эмнеден ууланганын иликтеп жатышат. Жакында эле Бишкектин Москва көчөсүндө жайгашкан ашканада тамак аштан ууланган 22 адам ооруканага жаткырылганы айтылды. Алардын баары аталган ашканадан 25-26 май күндөрү тамактанып, бризоль жегенин билдиришкен. Алдын ала айтылган маалыматтар боюнча уулануунун козгогучу этте же жумурткада болушу мүмкүн экен. Если жумуртка отурган болсо, анда жумуртканы дагы өзүнүн технологиялык обработка, технологиялык процесстер бар да, ошону туура эмес колдонуп койсо эле, мисалы үчүн 2 мүнөт куру турган нерсени 1 мүнөт куруп коюшу мүмкүн, ошодон деле байланышып калышы мүмкүн. Же болбосо жана сатуу дүкөндөр менен жана айтпадымбы, азыр эми билесиңер уже күн ысып баштады. Баягы муздаткыч жана холодильниктер үстүн туура эмес иштешинен, или туура эмес температурасын коюп койсо деле, мисалы үчүн кондитерский 6 градуста сакталыш керек, пирожки мынча градуста сакталыш керек деген, ал температурный контроль болуш керек. Анан алып туруп эле бир эмени коюп койсок дагы температурный режимде баардык продукты ошол температура менен ал жактан кетиши мүмкүн. Талап боюнча массалык уулануу болгон тамактануучу жайлар текшерүү бүткөнгө чейин жабылат. Ошондой эле 15,000 сом айып салынат. Бул сумма аябай эле аз дейт керектөөчүлөрдүн укугун коргогон коомдук уюмдун жетекчиси Виктор Гожев. Это не штраф, это насмешка над здравым смыслом. 15,000 деген айып болбу. Штраф деген коомдук тамактануучу жайларды, ишкерликти жүргүзгөн бизнесменди ойлондурган өлчөмдө болушу керек. Алар керектөөчүлөрдү укуктарын сактаганга милдеттүү, текшерүүгө таптакыр болушпайт. Мораторийди алып салыш керек. Азык-түлүктүн жарактуулугу өтүп кетсе деле, базарларда сатылып жатканы айтылып эле жатпайбы? Борбор калада жайгашкан Ош базарынын алина тегереги тамак аш саткан ашкана кафелерге толгон. Айрым жеринде самса, шишкебектер ачык эле үстү жабылбай сатылып жатканын көрүүгө болот. Анда иштегендердин айтымында тамак бат сатылгандыктан бузулганга деле жетишпейт. Өзүнүн нормасы бар, где-то бир сутка турушу мүмкүн, чыдайт да. Биздики бир сутка турбайт да биздики. Ашып кетсе 2-3 саатта турат, кайра эле чыгат. Булна уже түгөнүп атат, кайра эле чыгасыз, эме менен жапкыбыз. Айрым тамактануучу жайда иштегендер текшерүү болгону жакшы дешет, бирок ал бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн жасалбашы керектигин айтышууда. Эки маал эмеспи, корка калабыз. Как обычно элди базар партада болгондай эле. Негизи бияк талаа кармаган аракет кылам, бизди кастгенсе отвечат и все. Азыркы көргөндөй. Силер санитар булмаларын баарын сактайсыздарбы? Ооба. Текшерип келип турушабыз силерге. Бизге келип турат да. Канча убакта бир келет? Жумасына бир эки жолу келет. Бир эки жолу келет, жумасына ким келет? Бул жактан өздөрү келип турушат, бул жерден мен жөнөтсөм да, жумасына келип турушат, текшерип келип турушат. Срогуна өтүп кеткенде сатканыр болот да, түшүнүүмө калалар, бирок особенно Ош базарда көп да, а бизге өзүбүздүн там сатканыбызга жооп беребиз. Текшерет деп указ чыкса, мамлекетте мыйзамдан качмак белек, текшергенден да текшеребиз да, ошого даяр болобуз да. Предписание коет, тамак аштан алып кетип текшерип келет. Ушу эч кандай ага неме жок, бизде тамак аштан күндө жасалат, еще сразу жасалат да. Анчи бизде көбүнчө эле спиртной. Жылда бир жолу текшерип турса, анан кийин жанагындай кээ бир момундай заявлениялар болот, кээ бир нерселер болот. Эми азыр ошондой болгон жерлерде эле текшерип турат го, ошондой эле турабы да. Анан бат-бат текшерилерген, ар бир бирөө бир нерсе кылып эле, бирөөгө мисалы жакпай калып деле, ар кандай случайлар болуп кала берет. Ишкердик субъектилерине текшерүү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салуу жөнүндө токтом 2018 жылдын аягында кабыл алынган. Андан бери коомдук тамактануучу жайлар
жарандарды пландуу текшерүү токтотулган. Бир гана жарандардан түшкөн арыздын негизинде санитардык көзөмөл жүргүзүүгө болот. Азыр сунушталып жаткан токтомдун долбоорун саламаттыкты сактоо жана айыл чарба министрликтери биргеликте иштеп чыккан. Документ кабыл алынса, мал союлган жайлар да текшериле баштайт. Анткени күйдүргө сыяктуу өзгөчө коркунучтуу аңдардын учурлары көп болуп жатыптыр. Ошондой эле ооруп калган малды саткан учурлар да бар дешет. Аны менен катар сүт азыктарынын үлгүлөрүнөн антибиотик калдыктары аныкталганы белгилүү. Санитарлык, ветеринарлык санитарлык нормаларды өндүрүүчүлөр сактабай жаткандыгы байланыштуу болуп атат. Негизи ар бир кыргызстандын жараны тамак, аш сатып, тамак продукция сатып алганда ал тамактын коопсуз экенине ишенеш керек. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ушул токтомго өзгөртүү киргизүү сунушталып атат. Сунушталып жаткан токтомдун долбоору кабыл алынып кала турган болсо, кафе, ресторандар, коомдук тамактануучу жайлардын баардыгы жылына 1-2 жолу пландуу текшерүүдөн өтүп турат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.